Объем 5. Газды катуу басабыз. 180-ди кармап бара жатабыз. Эр жүрөксүң, ишенесиң өзүңө, бирок, досум, биз каяка шашабыз? Алып учпай уксаң боло айтканды. Зуу өтөбүз, санай албай бактарды. Трассанын королубуз деп коюп, мактанасың машинадан ашканды. Чындап эле кара мерс кенебей, машиналар калып жатат ченебей. «Камрини көрчү, досум», — деп койдуң, калып калды токтоп турган немедей. Сыймык сага, минген ушул темириң. Менин болсо көздөн учат өмүрүм. Жай айдасам, майды өтө ичет деп, шылтоо айтып, бензиниңе кейдиң. Сактанганды сактаймын дейт Кудай да. Санаа тартпай, бензиниңе, мунайга, салонуңдун ичи толо киши бар, кала көрбө кан жытына убалга. Ал да Кудай, шашкан менен нетээрбиз? 20 мүнөт, макул, эрте жетээрбиз. 20 мүнөт үнөмдөйм деп, а балким 20 жылды чорт сындырып кетербиз. Шайтан айтса, коркууң дагы жоголот. Дөңгөлөктөр кете берет тоголок. Ылдамдыгың ушул болсо, жиниккен, туура алдыңдан бала чыкса эмне болот? Айтканыңды аткара албай калсаңчы? Аша алам деп мактана албай калсаңчы? Кырсык деген каш кабактын ортосу, рулуңду башкара албай калсаңчы? Айтканымды кулагыңа илбейсиң. Жүрөгүң жок, коркооксуң деп тилдейсиң. Өргө шашып баратам деп тебинип, көргө шашып баратканың билбейсиң. Түр, түр. Анын жүзүн ары кыл. Сабак болсун деген гана жаңы ыр. Жаман айтпай жакшы жок дейт кыргызда. Болуп жаткан көрүнүшкө анык ыр. Эх, жолоочу, ырымды окуп койгула. Алдыңдагы ошол кандуу жол мына. Кайда барсаң кыдыр болуп жолдошуң, кырсыктардан алыс эле болгула.